Assalomu alaykum Facebook qo'llanuvchilar. Assalomu alaykum bog'bandlar jamoati. Tug'andar Bag'dovat Jalovatga keldi. Jalovat oblastini qidiramiz. Xudo xolasa birinchi Jalovat oblastinda Suzoqda o'tdi bugun Bag'dovat. Ertaga Bazar Qo'rg'on rayonida bo'ladi. Anan Нокен районында, анан Аксы, Чаткал, Алабука, анан Токтогул районында болот. Бардыңыздарды ушул Багдаватка чакырабыз туугандарым. Азыр биз Курманбек Баатырдын эстелигинин жанында турабыз. Анда биздин баатырыбыз Курманбек атты минип найзаны колго кармап турат мына деп. Мына болсо ошол арка. Ушул жерде Жалабат шаарына кирилет. Жалабат облусту боюнча мына жерде маалымат жазылган экен. Азыр ушул маалыматка көңүл бөлөбүз. Мына Жалабаттын сонун баягындай тарыхый жерлеринен культурный центрлеринен да Жалабат курорту, Каралма, Сулайман таш, Казарман, Арстан баб, Токтогул суу сактагычы, Чычкан капчыгайы бар экен, Нарын капчыгайы дейт, Карасу көлү, Сары Челек, Падышата, Шах Фазил, Бешарал мамлекеттик корук бар экен. Мына бул жерде жаңгак токою, Аскатас жазуулары дейт, шаркыратма. Мына бул жерде эми Чаткал району, Алабука, Аксы району, Токтогул, Тогуз Торо, Базар Коргон, Сузак, Нокен райондору. Шаарлар боюнча болсо Жалабат шаары, анан Каракол шаары шаарлардан. Базар Коргон да шаар болуп калды. Кербен шаары бар. Мына туугандарым. Мына ушул кыскача маалымат Кыргызстандын Жалалабад облусу боюнча. Мына бул жерди көрүңүздөр, мына арка өтө сонун кылып жасаган ушул арканы кызык кылып. Мына бардыңыздарды ушул Жалабадка келип алсаңыздар, ушул Жалабад облусуна сөзсүз келиңиздер. Тез же бордо болсо баягы флашток, муну биздин патриот жана меценат жигитибиз Имамедин Ташев орнотуп берген. Тиякта турган анын бийиктиги бир өтө бийик, ушунчалык жакшы кылып жасап берген. Мына круговойдун ортосуна тургузуп, бул деген ошто бар, балыкчыда турат мындай флаштоктор мен билгендерден. Мына болсо Курманбек баатырыбыз, Курманбек баатырыбыз мына туугандар. Жалалабадка келиңиздер туугандар. Ички миграцияны дагы жакшы жүргүзүшүбүз керек. Кыргыз эли бири бирин аябай жакшы тааныганда анан ошондонан кийин биз эмне бирдиктүү эл болобуз. Ички миграция бир мындай туризм дегени миграция эмес, туризмди колго алыш керек. Айбек дронду учуруп азыр жакшы съемка кылып атат. Кудай кааласа эртеге биз тартып аткан баардык Багдаваттар кудай кааласа Марва ТВ-дан анан Пирамида каналынан чыгат. Ошол жерден көрөсүздөр. Аябай кызыктуу болуп атат. Биздин ошол келишимибиз бар. Биринчи ошол Марва ТВ менен ошол Пирамида ТВ көрсөтмөйүн биз эмне азыркы тартып атканыбызды көрсөтө албайбыз. Биринчи ошолорду көрсөтөт. Анан кийин менин ошол өзүмүн Багбандар Биримдиги деген каналыма чыгат. Ошол Багбандар Биримдиги каналымда болсо ушул өткөн жылкы тарткан Багдаватыбыз бар. Ошол жерден ошолорду көрүп турсаңыздар болот. Анан кийин биз ошол телевидениядан чыккандан кийин анан кийин биз ушул эмеге беребиз кудай кааласа. Мына Курманбек баатыр Жалалабад облусту.